кыргыз деген ат менен көөнө тарыхына, маданиятына жана жазмасына ээ болгон байыркы элдин кийинки 19-чу кылымда эле кат сабатсыз көчмөн эл катары эсептелип калышына кандай далилдүү себептер болушу мүмкүн? Негизинен мындай жоготуулар байыркы улуу элдердин тарых жолундагы мыйзамдуу нерсе катары эсептелет. Бирок кийинки урпактар бул өткөн окуяларга кандай өңүттө байкоо жүргүзөт? Маселе ошондо. Учурда бир топ окумуштуулар байыркы доордогу кыргыздарга тиешелүү делген Орхон Энисей жана руникалык жазууларын чечмелөө менен катар соңку кылымдардагы Кыргызстандагы алгачкы агартуучулук реформасы болгон жадитчилик же болбосо билим берүүдөгү жаңылануу мезгилин изилдөөгө аракет кылышууда. Жаңылануу. Жакынкы өткөн кылымдарда жалпы эле Түркістан аймагындагыдай эле Кыргызстанда да жергиликтүү элге таандык болгон мусулмандык билим берүү араб арибинин негизинде жүргүзүлүп, окуучулар дин сабактарынан сырткары араб грамматикасын жана тилин өздөштүргөндүктөн башка чыгыш элдеринин китептерин окуу, кат жазуу сыяктуу иштерди аткаруу менен өз чөйрөсүндө сабаттуу адам катары эсептелинген. Көбүнесе алар Кашкар жана Анжиян тараптагы мектеп медреселерге барып окушуп, билим алышкан. Доор талабына ылайык билимге ээ болушкан жаштар ата журтуна кайтып келишип, өз чөйрөсүнө араб тилин үйрөтүү менен дин сабактарын окутушкан. Билим алуунун бул ыкмасы молдодон илим алуу деп аталган. Адатта мындай билимди алуу үчүн көбүнчө колунда бар адамдын балдары окушкан. Ошол мезгилде мындай билим берүү диний багытта болсо дагы жалпы коомчулукту кандайдыр бир деңгээлде караңгылыктан сактап, жаман адаттардан арылтып, адеп маселесинде чоң ролду ойногон жана сабаттуу кат тааныган адамдардын көбөйүшүнө шарт түзгөн. Шарият өкүмү менен бийлик жүргүзгөн Кокон хандыгынын мезгилинде Кыргызстандын аймагындагы мындай билим берүү кеңири жайылып, эл отурукташкан жерлерде, шаар кыштактардагы медреселерде калыптанып, ал эми көчмөн шартта жашаган аймактарда болсо, боз үйлөрдө окутула баштаган. Орто Азия чөлкөмү, анын ичинде Кыргызстан аймагы да 19-чу кылымдын экинчи жарымында падышалык Россиянын толук кандуу колониясына айланды. Мына ушул мезгилден тартып 19-чу кылымдын аягы, 20-чу кылымдын башында Пишпек, Токмок, Ош, Каракол шаарларында жана Беловодск, Мариинск, Сокулук, Карабура жана башка кыштактарда Суусамыр, Кетмен Төбө өрөөнүндө орус түзем мектептери ачылып, бул окуу жайларында негизинен келген орус украиндардын балдары билим алган. Бирок жергиликтүү элге тилмеч катары пайдалануу максатында кыргыздардан биринекин балдарды окута башташкан. Алгач жергиликтүү элдин балдарын ар бир болуштуктан жиберүүгө мажбурлап окууга алса, бара-бара балдарын окутууну каалагандардын саны арта баштаган. Тагыраак айтканда, 19-чу кылымдын аяк ченинде Кыргызстандын аймагында эки түрдүү билим берүү багыты, мурдагы жергиликтүү диний билим берүү жана орус түзем мектептери иш алып барган. Ушул мезгилде Россиянын борбордук бөлүгүндө жашаган мусулман татарлардан, башкырлардан чыккан агартуучулар жалпы орто билим берүү ыкмасына таянган жаңы усулда билим берүүнү жайылта баштаган. Бул агартуучулук жаңылануу кыймылынын башында кырымдык дворян тукумунан чыккан Исмаил Гаспралы турган. 19-чу кылымдын аягы, ушу 20-чу кылымдын башында Россия империясынын курамындагы мусулман элдердин арасында ушундай бир прогрессивдүү агартуучулук кыймылы пайда болгон. Ал кыймылдын аталышы жадид деген сөз араб сөзүнүн жаңы деген сөздөн алынган. Негизи бул кыймыл агартуучулук кыймылы катары башталып, андан кийин бара бара бул коомдук саясий кыймылга айланган. Ушул жадидчилик кыймылынын башатында же болбосо ушу агартуу системасын Россия империясынын курамындагы мусулмандардын
мурдагы баягы эски ыкма менен окуткан мектептерди кайрадан жаңылап, жаңы ыкмада окутуу максатында ушул мектептерди түзүү иштери башталган. Мунун башатында Волга боюндагы татарлар, башкача айтканда Каюм Насыри, Марджани, Файсханов сыяктуу агартуучулар турса, аны ишке ашырган ушул Крым татарларынын белгилүү инсаны агартуучу Исмаил Гаспыралы уулу болгон. Ал негизинен алдына ушундай бир чоң милдет койгон, башкача айтканда эмне үчүн ушул Россия империясынын курамындагы мусулмандар артта калып жатат деген суроо коюп, анан ал кайра өзү ушул жооп бергенде, бул негизи биздин элдин артта калгандыгынын себеби бул агартуу системасынын начардыгы, же болбосо элдин сабатсыздыгы. Эгерде элди сабаттуу кылууга жетишсек, анда биздин ушу мусулман калкы дагы дүйнөдөгү алдыңкы өлкөлөрдүн катарына кошулат деген өзүнүн оюн ушул мусулмандарга тарата баштаган. Алгач ал 1884 жылы ушу Бакчы Сарай шаарында мектеп ачат жаңы усулда окутуучу. Ал жерге элдер мындай ишенген эмес, бирок ошого карабастан балдарын мектепке керип, анан 6 айдан соң эле ушул балдардын окууга жетишип калгандыгы, же болбосо алар өз тилинде араб аребинде жазууга жарап, андан башка математика, орус тил жана башка сабактарды өздөштүргөнүн көрүп, анан башка ата-энелер дагы ушул мектепке өзүнүн балдарын берип башташкан. Эми жаңы усул деген кандай? Бул эски кадим мектептеринде жалаң эле Куранды окутуу менен гана чектелсе, жаңы усулдагы мектептерде бул дин сабагы менен кошо эле бүгүнкү күндөгү эле мектептерде окутулган география, математика, геометрия, дине тарбия сабактары киргизилген. Бул өзүнчө бир агартуучулук системасындагы бир учур болгон. Бул Гаспринский өзүнүн мектебин ачкандан кийин ал ушул жылдары эле Тержимен деген газетаны ачкан. Бул Тержимен газетасы мусулман калктардын арасына тез эле тарап, анын ичинде ушул жалпы Түркстан аймагында, Өзбекстан, Казакстан, Тажикстан жергесинде, Түркменстанда, андан тышкары дагы ушул Кыргызстан аймагына чейин жеткен. Ал эми Россиянын падышалык бийлиги империянын карамагындагы мусулман элдеринин илим билимге жетишине кызыктар болбогон жана диний багыттагы билим алуусу менен гана чектелип калуусун көздөшкөн. Эгер мусулман агартуучулары орус билим берүү мекемелерине атаандаш окуу жайларды ачууга аракет кылган болсо, россиялык бийлик орус түзөм мектептеринен кийин аларга карата зарылчылык жок экенин айтып, андайга жол бербей тургандыгы шексиз эле. Ошондуктан агартуучулар Россиянын бийлиги анча маани бербеген диний мектеп медреселердин базасында диний сабактардан сырткары кошумча жалпы билим берүүчү сабактарды киргизүү ыкмасы аркылуу массалык түрдө мусулман коомчулугунун билимин жогорулатууну көздөшкөн. Бул аракеттер Крымда, Волга боюндагы татар башкырларда өз ийгиликтерин бере баштаган. Агартуучулар эл арасында билим алууга, элди ойготууга үндөгөн аракеттерди жайылтышкан. Бүткүл Россиянын колониялык аймагына жайылган бул агартуучулуктун иш аракеттерине өзгөчө Исмаил Гаспыралы түптөгөн Тержиман гезитинин да ролу чоң болгон. Билим берүүнүн бул жаңыланган ыкмасы алгач Орто Азиянын ири шаарларына жетип, бирок Россиянын башка аймактары сыяктуу эле падышалык бийликтин көңүл коштугуна жана эски усулдагы окуткан жамааттын каршылыгына туш болгон. Ошого карабастан, бул жаңылануу агартуучулугу Орто Азиянын дээрлик бардык аймактарына, Ташкент баштаган ири шаарларына жана кыштактарына тез жайылган. Өзгөчө Бухара эмиринин назарына илинип, эмир Крымга барган сапарында Исмаил Гаспыралыны эмираттын жогорку ордени менен сыйлап, жана эмираттын аймагында жадид мектептеринин түптөлүшүнө чоң салым кошкон. 19-чы кылымдын аягында бул агартуучулук аракеттери Кыргызстандын аймагында да күч ала баштаган. Алгач агартуучулар Токмок шаарында Экбалия деп аталган жаңы усулдагы мектепти ачууга жетишти. Жадидчилик кыймылынын ушул Кыргызстанда кандай тараган, же болбосо Кыргызстанда кандайча байланышы бар деген суроого жооп издедик. Жадидчилик кыймылы
негизинен көбүнчө ушул отурукташкан элдердин арасында тараган деген дагы пикир бир топко чейин өкүм сүрүп келген. Анткени көчмөн элдерде бул агартуучулук системасы анчалык тараган эмес деген дагы ойлор болгон, а бирок изилдөөлөрдүн жүрүшүндө чындыгында көчмөн элдерде дагы бул кыймылдын тарагандыгын, жолусу ушу кыргыз элинин арасында дагы бул кыймыл колдоого ээ болгондугуна күбө болдук. Кыргызстандын аймагында дагы бир топ мектеп медреселер жаңы усулда окутууга өтүшкөн. Алсак Пишпек шаарында, Токмок шаарында, Каракол шаарында бул мектептерди алгач татар, башкыр агартуучулар биринчи алгач өзлөрүн балдарын окутуш үчүн мектептерди ачышкан. Бул мектептер жаңы усулда окутуп, балдардын ичинде билимдүүлөр көбөйгөн сайын анан жергиликтүү калкты дагы тартып, жергиликтүү калктын өкүлдөрү дагы ушул мектептерде окуп башташкан. Мисалы, Токмоктогу Экбалия медресеси эң чоң медреселердин бири болгон жаңы усулда окутуучу. Бул медресе негизи Токмокто 1898 жылы, же болбосо 19 кылымдын аягында ачылган ушу жаңы усулдагы мектеп. Андан кийин 1901 жылы бул жаңы усулда окутуучу Экбалия деген аталышта, же болбосо Прогресс деген аталыштагы медресе болгон. Бул медресенин атагы абдан алыска тараган. Мисалы, ошол мезгилдеги биз Семиреченский областный ведомости деген газетадан окуган макалада Экбалия медресесинин бир 2 санына чейин ушул Экбалия медресесинде кимдер окуган, кандай предметтер окутулуп жаткандыгы жөнүндө абдан бир кызыктуу маалыматтар берилген. Анан бул медресенин ошол мезгилде эң алдыңкы медреселердин бири экендигин. Бул жалпы ошол автор тарабынан бул Түркістан аймагындагы бир алдыңкы медресе деп берилет да. Ошол мезгилде 200 жакын балдар окуп, анын ичинен ушу 100 ашык, 150 баласы кыргыздардын балдары болгон. Анын мударриси же болбосо директору катары Закир Вагапов деген белгилүү агартуучу болгон. Бул медреседе бир топ балдар билим алышкандагы кийин бара-бара ал медреседен билим алган балдар жер-жерлерде мектептерди жаңы усулда окутуучу мектептерди ачып башташкан. Исмаил Гаспринский бул Түркістан аймагына 2 жолу келип кеткендиги айтылат. Анан дагы бир айтып кетчү нерсе ушул Исмаил Гаспринский атындагы мектептин Караколдо болушу дагы бул өзүнчө бир чоң жаңылык катары айтсак болот. Анткени бул Исмаил Гаспринскийдин көзү тирүү кезинде ушул Караколдогу медресенин атына коюлушу бул Исмаил Гаспралы уулунун Кыргызстандагы мындай бир аброю катары карасак болот. Бул Гаспринский атындагы мектеп совет бийлиги орногондон кийин дагы ал өзүнүн ишмердүүлүгүн уланткан. Андагы иштеген агартуучулар кайрадан баягы советтик мектепте эмгектенгенин уланышкан да. Кыргызстандын түштүгүндө Ош, Өзгөн сыяктуу кичи шаарларда жаңы усулдагы мектептердин пайда болушу көбүн эсе жакын турган өзбек шаарларынын жадитчилеринин таасиринен экени талашсыз. Өзбекстандык белгилүү жадитчи Чулпан Абдулхамид Коргон Төбөлүк Мырзакул болуштун жаңы усулдагы мектепти ачкандыгын ошол мезгилде эл арасына кеңири тарай баштаган Шура басылмасына жарыялаган. Кыргызстандын түндүгүндө жаңы усулдагы мектептердин ачылышы жергиликтүү элден чыккан прогрессивдүү ой жүгүрткөн адамдардын колдоосу менен ишке ашкан. Ансыз бул аймакка тааныш болбогон мындай билим берүү тармагынын жайылышы мүмкүн эмес эле. Албетте, мындай жаңылыкты алдыңкы саптагы ошол мезгилдин эл жакшылары дароо түшүнүү менен кабыл алып, ишке ашырууга белсенип киришкен жана чын ыкластан бардык аракетин жумшап, жеке байлыктарын да аяган жок. Көп жерлерде ушул жаңы усулдагы окутуучу мектептер ачылганда абдан чоң карама каршылыктар болгон. Бул бир тарабынан империя тараптан, экинчи тараптан жергиликтүү баягы эски көз караштагы молдолор тарабынан бул мектептердин ачылышына каршылык көрсөтүшкөн. Анткени себеби империя, Россия империясы бул жаңыдан окутуп башташты дагы элдин аң сезимин башкача ойготот, мамлекеттик түзүмгө мындай коркунуч келтирет деген пикир болгон. Ал эми эски көз караштагы молдолор болсо, алар бул мектептерде окушса бул капырлардын мектеби, же болбосо бул жерде парта, доска пайдаланылат экен, башка предметтер окулат экен, арам дегендей бир сөздөргө чейин барышканда бул бир аймакта эмес, жалпы ушул Россия империясынын тутумундагы мусулмандардын арасында тараган көрүнүш болгон. Андан тышкары Өзбекстанда да ушундай болгон. Эми Кыргызстандагы бир өзгөчөлүк бар да. Кыргызстандагы бул өзгөчөлүк ушул жаңы усулдагы мектепке мындай каршылык ушу архивтик маалыматтар менен таанышкан учурда анчалык күчтүү болбогондугун байкайбыз. Бул жерде тескерисинче Кыргызстанда колунда бар адамдар
жер жерлерде мектеп ачып башташкан. Мисалы 1909 жылы ошол Шабдан Жантай уулу тарабынан Тарсууда Шабдандын медресеси ачылган. Бул медреседе алгач ал агартуучуларды тарткан, бул Уфадагы Галия медресесин окуп келген татар агартуучусу жана ошол жерден эле окуган бир казак агартуучусун тартып, аларды алып келип, бул мектепке өзү акы төлөп ошол мугалимдерге балдарды окуткан. Бул медреседе 150-дөй бала окугандыгы айтылат. Медреседе белгилүү агартуучу Базаркул Данияров, Чүмкелиев, Копобаев ушул сыяктуу агартуучулар билим алышкан. Андан кийин булар өз жерлеринде алар дагы мектеп ачпак. Осмонал Сыдыков Тарихи Шадмания деген эмгегинде ушул мезгилдеги уруулардын тарыхы жөнүндө же уруулар жөнүндө жазып келип, ар бир уруунун ичинен кандай агартуучулар чыккандыгын белгилеп кеткендиги менен дагы бул эмгек биз үчүн абдан бир маанилүү тарыхый булак катары болду да. Көл өрөөндө дагы бир топ мектептер ачылган. Бул тууралуу биздин Кыргыз Республикасынын Улуттук Илимдер Академиясынын кол жазмалар фондунда сакталып турган Ыбрайым Абдрахмановдун кол жазмасынан кездештирдик. Ал жерде Тоңдо мисалы Баракан Манап мектеп ачкандыгы, Леколдо Сакенин мектеп ачкандыгы, Тоң аймагында дагы бир топ мектептер ачылгандыгы жөнүндө маалыматтар өтө көп кездешет. Ошол мезгилдеги көптөгөн элдин алдыңкы сабында жүргөн манаптар, эл жакшылары элди алдыга чыгарып, агартуу максатында жер-жерлерде мектептерди куруп башташкан. Бул ал мезгилдеги өзүнчө бир чоң жүрүш, чоң көрүнүш катары баалап кетсек болот. Анткени Шабдан Жантай уулу мектеп ачкан. Ага уда эле Канаат Ыбыке уулу, Акталаада Калпа ажы мектеп ачышты. Ысык-Көлдө бир топ мектептер ачылды. Башкача айтканда, Түркістан аймагында ушундай жаңы усулдагы окутуучу 100-дөн ашык мектептер ачылса, Кыргызстандын аймагында 30-дан ашык мектептер ачылгандыгын биз далилдеп бере алдык. Мурунку учурларда кыргыздар молдолорду чакырып, боз үйлөрдө эле билим алып келсе, 20-чы кылымдын башында атайын имараттарды куруп, ал жерде Куран, диний сабактардан тышкары, жалпы билим берүүчү география, математика, геометрия, тарых, тил, адабият сабактарын кошуп окуткан мектептер болгон. Канаат Ыбыке уулунун мектеби кыштан тургузулуп, үстү тунуке менен жабылып, аябай жакшы салынып, окуучуларга ал мезгилдеги билимдүүлөрдөн Исхак Канаат уулу, Жаркынбай молдо жана башка агартуучулар сабак беришкен. Канаат Ыбыке уулунун баласы Исхак билим алган жана алган илимин башкаларга берген өз мезгилинин эң алдыңкы агартуучу жаштарынын бири болгон. Канаат Ыбыке мектепти ачып эле койбостон, мугалимдерди чакыртып, жана алардын каражатын өзүнүн эсебинен төлөп турган. Мектептин астында өзүнчө жатакана да курган. Бул жерде алыс жактан келген балдар жатып окушкан. Ата-энеси окуган балдар үчүн кандайдыр бир өлчөмдө акы төлөп турушкан. Бирок муктаж үй бүлөдөн болгон жөндөмдүү балдарды бекер окутуп бергендиги тууралуу маалыматтар да кездешет. Канаат Ыбыке уулунун медресеси 1916 жылкы улуттук боштондук көтөрүлүш учурунда Россиянын аскерлери тарабынан өрттөлүп жок болуп кеткен. Кыргызстандын аймагында белгилүү агартуучуларды айтсак, ал Тогулок молдо 1914 жылы Калпа ажы тарабынан ушу Актала аймагында ачылган медреседе Тогулок молдонун көп жылдар бою балдарды окуткандыгы жөнүндө буланын чыгармаларында мисалы Телибай тентек же болбосо Жер жананын балдары деген поэмаларында Турумтай жана башка чыгармалары бул негизинен балдарга арналып жазылган же болбосо ушул мезгилдеги мындай кырдаалды чагылдыргандыгына күбө болдук да. Тогулок молдо дагы Калпа ажы ачкан мектепте көп жылдар бою агартуучу болуп иштегендигине күбө болдук. Бул жер могу жерде мурун чоң арык деген кыштак болчу калкасы. Анан ушул жерде мен эжем Зура деген макты мектепте мугалим ушуна келген мен согуш жылдарында 78-сында. Мен көргөн эмесмин андай чалдырган. Жерде китептер илинип турчу, полка полка. Анан могу түркүлүктөрүн кара саймалуу бир неме кылган. Могу текчелерге китептерин койчу. Жерде мындай койгондо бир шамсы сыяктуу бир базасы турчу. Текчеде. Ылдыйкы. Анан могу түркүлүктөрүн кара ушул чоң үйдө мына түркүлөрдүн мындай калыңдыгын кара дубал менен курган да. Раматылык атабыз Байымбет Абдрахманов Тогулок болду. Жашап кетти анан
Karakma. Bu buna bu yana Moldova'nın belinden düşüp gelip onda diyakta kara ayırdı böyle ortası. Onu şu kana kaytan kıydırıp verip onda Türk okulup anan daha düştük düşe kurgan da. Anan buna o sementin bana. Sementi kısıl. Coşa. Coşa da bu adı. O sen halkı şundayı saldırganı kendi. Көп учурда совет бийлигине чейин ушул Түркстан аймагындагы калктардын саватсыздыгы жол болсо жалпы эл саватсыз деп айтылып келгендиги жөнүндө маалыматтар абдан арбын кездешет. Кийинки маалыматтарды алсак, албетте буларды жокко чыгарып жатат. Анткени Жаманкараев деген изилдөөчү агайыбыздын изилдөөлөрүнө таянсак, калктын 7.8% деп ал ошол статистикалык маалыматтардын баарын салыштырып отуруп 70 миңден ашык адам сабаттуу. Жол болсо ошол мезгилде кыргыздардын саны миллионго жеткен эмес, 700-800 миңдин тегереги болгон. Демек 7.8% сабаттуу деген маалыматты келтирет. Бул маалыматты биз Жусуп Абдрахмановдун 1928 жылы жарыяланган Кыргызстан деген эмгегинде дагы кездештирдик. Ал айтат, ушул совет бийлиги орногонго чейин 92.8% сабатсыз болгон деп. Демек өкөөнүн маалыматтары дал келип тургандыктан биз ушул Жаманкараевдин маалыматын учурда айтып жүрөбүз. Балким мындан дагы көп болушу ыктымал. Ошол кездеги чыгып турган мусулман басма сөз каражаттары мисал алсак, Казакстандан чыккан Айкап Исмаил Гаспирал уулунун тержимен гезиттери чыгып турган. Бул басма сөз каражаттары Кыргызстан аймагына дагы кеңири тараган. Бул тууралуу биз көптөгөн кийинки мезгилдеги маалыматтардан билип атабыз да, демек басма сөз каражаттарынын тарашы дагы ошол учурдагы элдин сабатынан кабар берип турат. Эгерде эл бул газеталарды, китептерди окуй албаса, аларды чогултуунун кажети жок болчу да. Ошондуктан биз ошол мезгилде кыргыз элинин арасында дагы көптөгөн сабаттуулардын пайда болгондугун айтсак болот. Канаат Ыбыкев уулу балдарынын билим алуусун көздөп, Исхак Канаат уулун Уфадагы Галия медресесинде окуткан. Галия медресесинде Исхак Канаат уулу менен катар эле ошол мезгилде Ишеналы Арабаев, Надыркул Абиров, Жакып деген дагы кыргыздын бир топ жаштары окуган. Алар билим алуу менен эле чектелип калбастан китептерди да жазып башташкан. Мисалга алсак, 1911 жылы Ишеналы Арабаев менен Казактын дагы бир агартуучусу Сарсекеев экөөчөгү Алиф Ба Төтө окуу деген окуу китебин жазышкан. Ошол мезгилде кыргыздын алгачкы жазгы чакыны Молдо Кылычтын китеби кыргыздын жаштарынын колдоосу менен алгачкы жолу жарык көргөн. 1916 жылы улуттук боштондук көтөрүлүшү чыкканда көптөгөн агартуучулар бул көтөрүлүшкө чындыгында башында каршы болушкан. Анткени алар Россия империясынын күчүн түшүнүшкөн, кандай коркунуч жаратарын түшүнүшкөн дагы. Булар көптөгөн агартуучулар, анын ичинде ушул Канат Ыбыкев уулу деле, Шабдандын уулдары деле жана Кемел Шабданов дагы, бул дагы ошо Галияда билим алып келгенде башында элди көтөрүлүшкө чыкпоого үндөшкөн. Себеби дегенде бул абдан бир кооптуу, элдин кырылып калат деген коркунуч болгондо, бирок жанагындай элдин ушунчалык жашоосунун кыйындашы, жанагындай империяны жүргүзгөн колониялык саясатына чыдабаган эл көтөрүлүшкө чыккандан кийин кайрадан баягы элдин башында турган агартуучулар, саясий ишмерлер, интеллигенция өкүлдөрү элдин көтөрүлүшүн кайра башына турууга өздөрүн баа белсенип, өздөрүнүн коркунучуна карабай ушул улуттук боштондук көтөрүлүшүн башында турушканда анын эмне менен аяктагандыгы албетте белгилүү. Агартуучулар кыймылынын алдыңкы катарында активдүүлүгүн көрсөткөн жергиликтүү манап Дүр Сооронбай уулунун Чүй өрөөнүндөгү Сайлык айылына салдырган жаңы усулдагы мектебинин имараты бүгүнкү күнгө чейин сакталып калган. Бул мектеп 1910 жылдары курулган. Дубалдары калың салынып, узун коридор менен бириккен 8 класстан турган бул мектеп өз мезгилинде талапка толук жооп берген билим берүүчү борбор болгондугунан кабар берет. Тилекке каршы кыргыз элинин чыныгы атуулуу мекенчил Дүр Сооронбай уулун 1918 жылы Чүйдөгү Шор төбөдө орус келгиндери атып өлтүргөн. Совет бийлиги орногондон кийин да булар экиге бөлүнүп кеткен. Мурдагыдай эле бир тарабы эски көз карашты жактап, совет бийлигине караштырып колдоого албай койсо, көпчүлүк бөлүгү
Tündükte kızıl bozuy, tüştükte kızıl çaykana dep. Şul yerlerde giçinekey baladan çaldarga çeyin çoğultup savastıktı. Joyunu jürgüsköndö şul jadidi kıymıldın. Негизди өчүлөрү, анын өлүктүрү өчүлөрү даярдаган, чыгарган китеп кесиптерди окуу куралдарын пайдаланып окутушкан. Мына ушундай баскычтарды басып өткөн жадидизм кыймылы кыргыз элинин коомдук аң сезимине тийгизген таасири 19-чы жылдын аягы 20-чы жылдын башынан баштап эле зор болсо, совет бийлиги орногондон кийин дагы бул жадидди кыймыл элдин кат сабатын жоюуда ушул кыймылдын өкүлдөрү активдүү катышып келишкен. 30-чу жылдары куугунтуктоо репрессия учурунда жадидистик кыймылды колдогондордун көпчүлүгү эл душманы катары сүргүнгө айдалып, камалып, атылып кеткен. Мына ушул мезгилге чейин жадидистик кыймыл кыргыз элинин аң сезиминин жогорулашына, кат сабатынын ачылышына түздөн түз таасир берген. Şu улуттук интеллигенциянын түптөлүп калышын биз кийин совет бийлиги жаңыдан орногон учурда алардын иш аракеттеринен байкасак болот да. Мисалга алсак, кыргыз интеллигенция өкүлдөрү ал мезгилде жадид мектептерин бүткөн болсун, орус түзе мектептерин бүткөн болсун, алардын ортосунда бир кандайдыр бир биримдик пайда болуп, алар ушул улуттук мамлекеттүүлүктү түптөө маселелерин көтөрүп чыгышкан. Ал алгач 1922 жылы Тоолу Кыргыз облусунун түзүү долбоору менен чыгышкан Абдыкерим Сыдыков, Ишеналы Арабаев, Иманал Айдарбеков жана башкалардын аракеттеринен байкасак болот. 24-чү жылы алардын катарына калыптанып келе жаткан саясий ишмерлер Жусуп Абдрахманов, Төрөкул Айтматов жана башкалардын кошулушу ошолордун демилгеси аркылуу башкача мааниге ээ болуп баштаганда, эгерде ошол мезгилдеги агартуучулар же ошол мезгилдеги интеллигенция өкүлдөрү болбогондо бүгүнкү күндөгү Кыргыз Республикасынын түптөлүшү өтө чоң күмөн маселе болмок. 1924 жылы 14 октябрда Кыргыз автономиялык облусу болуп Россия Федерациясынын курамында өзүнчө бир улуттук мамлекеттүүлүктүн түзүлүшү ушул кыргыз улуттук интеллигенциясынын эң чоң жеңиши катары баалай кетишибиз керек. Улуттук интеллигенциянын түптөлүшү демек бул совет бийлигинин орношунан кийин эмес, совет бийлиги орногонго чейинки түзүлүшүн ушундай мисалдар далилдеп турат. Биз ишенимдүү түрдө Кыргыз улуттук интеллигенциясы совет бийлиги орногонго чейин эле калыптанып, улуттук аң сезимдин калыптанып калгандыгын ишенимдүү түрдө айта берсек болот. Совет бийлиги орногондон кийин дагы агартуучулар мектепте өздөрүнүн билим берүүсүн уланса, ал эми белгилүү ишмерлер, мисалы Ишеналы Арабаев, Осмонкул Алиев, Ыбрайым Абдрахманов, ушул сыяктуу интеллигенция өкүлдөрү маданий тармагында дагы өздөрүнүн абдан чоң ишмердүүлүктөрүн жүргүзүшкөн. 24-чү жылы Кыргыз автономиялык облусу түзүлгөндөн кийин Кыргыз илимий комиссиясы түптөлгөн. Ушул Кыргыз илимий комиссиясынын төрагасы болуп Ишеналы Арабаев дайындалат. Анын курамында Касым Тыныстанов болот, Осмонкул Алиевтер болушат, Базаркул Данияровтор. Булар кыргыз элинин 32 элдик 32 чыгармачылыгын жыйноо иштерин жүргүзүшөт. СССР мамлекетинин мезгилинде мурунку Россия империясынын карамагындагы мусулман элдеринен чыккан агартуучулар мезгилдин курмандыктары болушту. Кыргыз агартуучуларынын бир бөлүгү 1916 жылкы көтөрүлүштүн башында турган деген шылтоо менен падышалык бийлик тарабынан жазаланышса, 1917 жылдагы Октябрь революциясында бийликке келген большевиктер агартуучулардын дагы бир бөлүгүн таап күрөшүнүн курмандыгына айланышты. Дагы бир тобу 1930 жылдары жүргүзүлгөн коллективдештирүү мезгилинде кулак катары сүргүнгө айдалышты. Агартуучулардын акыркылары 1930-1950 жылдары тоталитардык режимдин курмандыктары болушту. Кыргыз агартуучулары алгачкы улуттук интеллигенциянын башаты болуп калды. Алар падышалык Россия мезгилинде билим берүү ишмердүүлүгүн мүмкүнчүлүктөрүнө жараша жүргүзүштү. Ал эми кийин совет доорунун башталышында кыргыз мамлекетинин түптөлүшүнө негизги күч болуп беришти. Маданият, илим, билим тармагында Кыргызстандын өнүгүшүнө чоң салым кошушту.